Азаттык радиосу 2022 жылы социалдык медиадагы бардык платформаларында Кыргызстандагы, чөлкөмдөгү жана дүйнөдөгү орошон окуяларды, жашоонун аркыл өңүттөрүн талакпай чагылдырып, кесипкөй журналисттерибиз жыл ичи 24 саат бою сизди такталган жана балансталган маалымат менен камсыздап турду. Назарыңызга Азаттыктын топ жарып, миллиондорго жеткен видеолорун сунуштайбыз. Азаттык медиа каналы өлкөдөгү маалымат каражаттарынын ичинен эң популярдуулардын сап башында турат. 2 миллионго чукул катталуучубуз Азаттыктын аудио, видео материалдарын көрүп, бөлүшүп, пикир калтырат. Түшүнүш үчүн дагы көптөгөн жылдар керек. Билип атасыз, сизди билимдүү экениңизди. Сиз Түшүнгөнүңдү көрүп атам, бир дагы айта албайсың. Сиз Мамлекет үчүн бир дагы жакшы. Мына ошол жерде айтып атасыз. Все документы. Биз документтерди, банк карталарын, айтор тек жайын тактоого жардам бере турган эмне болсо баарын чогултуп жатабыз. 14 сентябрга караган түнү Азери-Армян чек арасында кагылышуулар кайра жанданды. Шейшембиде Орусиянын ортомчулугунда эки тарап ок атышууну токтоткону кабарланган эле. Бекмырза Шарабидин уулу 16 сентябрда чек арадагы куралдуу кагылышта Лейлектеги кулундуу чек ара бекетин аткылоодон курман болгон. Кыргызстандын жергесинде көпчүлүк тоолуу региондор, алыскы тоолуу региондорго атайын вертолеттор менен кээ бир спецподразделенияларды жеткирип, Азаттыктын социалдык тармактардагы таасирдүү платформаларынын бири. Кыргызча, орусча аккаунттарын кошкондо 3,5 миллион катталуучусу бар. Жыл бою Instagram айдыңында кызуу талкууланган видеолор. Камерада бар, яғни камераның içine girip заправканын içine электричествоны өздөрүн текшерген, ал жерден болбогондуктан берге келет. Üçüncü sentябрда мигранттардын мөөнөтү бар экен да, ушул 3 сентябрдан өтүп кете турган болсо, ал жакта чоң проблемалар башталат экен. Батыш менен Орусиянын тиреши күчөп баратат. Украинанын чек арасына жакын аймактарда 100 миңден ашуун орус аскерлери топтолуп турат. жашында курман болгон Бейкут 2017 жылы Бишкек шаарындагы жогорку аскер институтун бүтүргөн. Ошол жылы эле чек ара кызматынын Баткендеги бөлүгүндө иштей баштаган. Азаттыктын эки тилдеги аккаунттарында 900 миңге чукул фолловери бар. Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү коомдук саясий турмушка такай көз алып тургандар биздин активдүү аудитория. Азаттыктын кабарчылары окуяны чордонунан түз чагылдырса, курч талкуулар лайв режимде көрсөтүлөт. Кыргыз азаттык үн алгысы жана азаттык медиа жыл ичинде миллиондорду багынтты. Я готовий на все, не втрачаючи наші території. Що стосується, просто припинити стріляти. Офицеры врали на лицо, что мы тероборона. Мы штурмовики, мы не тероборона. Она сейчас только об этом. Мы автоматы даже не видели. Сказали, гранат нету, дали даже автобус назад, мы пешком с полигона пришли сюда. Шынымды айтсам, мына көчөдө жалгыз мен элеп күртмүн да. Коңшуларым барды кыргыз экен. Кыргыздарым менен кошуп калды. Кыргыздарга эмне болсо да катышабыз. Опа, буга кофта кийим алып келгиле. Аз элдин элдикиндей кир жугуч машинасы, ашкана шаймандары деле жок. Балдардын жөлөк акчасы менен жан сактаган үй бүлө бардык жумушту колдун күчү менен бүтүрөт. Келгенден бери 10 килодай чыктадым мен. 5. Мындай оокат ичкеним нормалдашып калды. Мен өзүм азыр жашым 64-тө. Мен жашыма караган жокмун. Өзүмө ден соолук керек. Бул аябай эле ден соолукка пайда экен.
Кыргызча жана орусча аккаунттарыбызда жаштардын табитине ылайык мазмунду тартуулайбыз. Жигердүү жаштар өнүгүүнүн жана өзгөрүүнүн мотиватору. Муну Азаттыктын орусча чыккан Кемпирабад иши боюнча тергөө абагында отурган Перизат Суранованын сотто энеси менен жолуккандагы видеосу далилдейт. Canım tamam diye. Ölüp ketsin, ölsün de öyle falan. Tamam diye bular bilmeyin. TikTok'ta бул видео 2 күндө 1 миллион 700 миң жолу көрүлдү. Азаттык 1 жыл мурун түзүлгөн бул платформасын дагы күчтөндүрүп, жаштардын ой пикирин билүүгө кызыктар. Азаттык жаңы жылда подкаст айдыңына жигердүү киришип, эми өз угармандарын жаңы платформага жетелейт. Соңку жаңылыктар. Жашыл планета. Укугум бар. Азыркы кыргызстандык. Сыябан. Ачык тайм. Азаттыктын подкасттарын Apple, Google, Spotify аянчаларынан жана azattik.org сайтынан уксаңыз болот. Биздин аудиолорду Telegram каналыбыздан да табасыз. YouTube'дагы Азаттык медиага да чыгарабыз. Азаттык элдин жана эркиндиктин үнү. Азаттыктын сайтын эми кантип окуйсуз? Ал үчүн азыр Азаттыктын тиркемесин телефонуңузга жүктөп алыңыз. App Store же Google Play'ге кыргыз жана орус тилин тандап аласыз. Азаттыктын жаңы тиркемеси аркылуу Кыргызстанда, региондо, дүйнөдө болуп жаткан окуялардан үзбөй кабар аласыз. Ошондой эле биздин кызыктуу видеолорду, радио берүүлөрдү жана кызыктуу подкасттарды оңой эле уга аласыз. Ыкчам, так, үзгүлтүксүз маалымат сиздин алаканыңызда. Азаттык элдин жана эркиндиктин үнү.